Ордо калада унатыгыны көп жаралчу Мадина базарынан төмөнчүү проспектисин карай узундугу 400 туурасы 10 метр болгон жол салынууда. Бул эртелиге чуналар жыйналып калган 7 апрель көчөсүндөгү тыгынды азайтат. Мында жөө адамдарга да шарт түзүлүп тротуар курулууда. Учурда жумуштун акыркы бөлүктөрү жасалып жатат. Биякта оңдоо иштери жүрдү. Арык чаралар салдык, турбаларды салдык. Буюрса азыр асфальтты төшөйлү деп атабыз. Буюрса бир ушул жуманын ара аяктарында берип калабыз. Мадина базарынын стоянкасы болчу да, автоунаа койчу жерлери. Азыр ушул шаардын ичинде тыгындарды азайтыш үчүн бир паласа ылдый карай чүйдү көчтөй односторонний болот да. Оңго кайрылган жол болот. Жылдагыдай быйыл дагы шаар казынасынан 491 миллион сом каралып, анын 291 миллион сомы 27 көчөнүн капиталдык оңдоо иштерине, калганы инфратүзүмгө бөлүнгөн. 200 миллион сомго 16 аялдама жол белгилери жана башка жумуштар жасалат. Жалпы Бишкек шаарындагы ар бир райондо 4 чакырымдан асфальт жаткырылат. Жолчулар көзөмөл мамлекеттик жана көз карандысыз лаборатория тарабынан жүргүзүлүп, сапатына маани берилерин белгиледи. 3 жылга кепилдик беребиз. Независимый, көз карандысыз инженерная дорожная лаборатория бар. Ошол инженерная дорожная лаборатория постоянно контроль кылып турат, текшерип турат. Калыңдыгын, плотность канча болот, баары тең текшерип турат. Асфальт болсо бизде азыр Марин деген заводубуз бар. Компьютер менен иштейт. Эмесин сапатын мына адам баласынын эмес тиешеси жок. Эмелерди коебуз, данныйларды. Ошо менен өзү иштей берет. Эч кандай өдүлдүү болбойт да. Норма боюнча кетет. Ушул жылдан тарта Кытай грантынын эсебинен жолдорду оңдоо долбоорунун экинчи бөлүгүндө жумуштар башталган. Жасалчу көчөлөрдүн көпчүлүгү кеңейтилет же жаңыдан курулуп, баарында тең тротуар жана ирригациялык тармак камтылган. Экинчи фаза 2 жылга эсептелип, 70 чакырымдан ашык көчөгө жол курулмакчы. Быйыл 44 көчөдөгү 55 чакырым аралыкка асфальт басылса, калган жумуш 2022 жылы жасалат. Капиталдык ремонттон өтчү көчөлөр мэрия тарабынан тандалган. Кайсы жол реконструкция ишин болуш керек, кайсы жолдор курулуш керек, ошонун баары 2013-жылы чоң комиссия болгон. Ошондо концепция түзүлүп, ошондо токтом менен бекитилген да. Ошондо биринчи фазасы, экинчи фазасы, ошондо эки фазага ушул көчөлөр, кайсы көчөлөр кириш керек, ошо критерий менен тандалган да. Бул специалисттер катышкан, архитектура катышкан. Бүт спецсия катышып ушул көчөлөр тандалган да. Кытай гранты бөлгөн каражатка тендерден утуп чыккан компания жол салып, жумушчунун 80% жергиликтүү тургундар түзөт. Мэрия бөлгөн каражатка Бишкек асфальт ишканасынын кызматкерлери жол курууда. Уланбек Тиканбаев, Тимур Сыдыгалиев, Ала-Тоо 24.